Суроо, талаптар болсо, мыйзам тараптан өзгөртүүлөр болсо, сиздерге көрүнүктүү, баягы өзүңүздөрдө күнүмдүк турмушта тоскоол болуп аткан нерсени мыйзам менен алып өтүш үчүн же ошону мыйзамдаштыруу болсо, ошо кат жүзүндө кайрылсаңыздар. Баягы турмушта көрүнүп аткан нерсени балким биз көрбөй, байкабай калабыз, а бирок сиздерге ушу тоскоол болуп аткан нерселер болуп атса, ошону мыйзамдаштырып, биз мыйзамдаштырып бергенге Жогорку Кеңеш дайынбыз. Төраганын фонду бар Жогорку Кеңеште, ошонун жардамы менен болсо да биз проектисин бүтүрүп берели. Мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын баардыгы ушул жерге келип, өздөрүнүн колунан, өнөрлөрүнөн чыккан буюмдар чыкса, анан кийин ушул жерден окуса, ушул жерге жатакана кылып, алардын жашоосуна биз шарт түзүп беришибиз керек да.